Ардактуу көрүүчүлөр, мына мынтип көптөн күткөн убакыт сааттарыбыздагы, секундаларыбыздагы келип жеткен кези мына жаркыраган жаңы дизайндагы студиябызда бүгүн өзгөчө таланттын ээлери келишти буюрса. Ассаламу алейкум деп учурашып алалы. Ассаламу алейкумдар. Кутман таңыңыздар менен. Кандай келдиңиздер? Жакшы, жакшы. Жакшы буюрса, мына 7:30 биздин эшиктин алдында болдуңуздар. Өтө мындай пунктуалдуу, чыгармачыл инсандар экенсиздер. Рахмат. Негизи ырчылар уктап калчу эле да буга чейин. Кечке биз чалып ойготуп, кошуна эле турбайбыз бул жерлерде. Ооба, мына Ак Суу районуна караштуу Маман айылынан келишти. Бүгүнкү таланттарыбыз. Эми жалпы элге, калың журтка мен тааныштырып койгон бар. Жогоруда айтылгандай эле Маман айылынын кулундары Исмаилов Оролбек агабыз мына аккордеондо жана бир тууган иниси Исмаилов Кусейин агаларыбыз. Мына сиздерди көргөнүмө абдан кубанычтамын. Мына келгичекте биз аркы беркине камераны даярдаган чакты өзгөчө шаңдуу урлар менен биздин дагы көңүлүбүздү көтөрүп койдуңуздар. Рахмат. Буюрса жалпы элди дагы дал ошондой кылат болушуңуздар керек, Мына Кусейин абам өзүнүн шылдырагын ала келди буюрса, жакшы. Анан келиңиздер эми калың журт менен амандашып, айымдардын дагы майрамы келе жатат, куттуктап дегендей. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Кутман таң барыңыздарга, сиздерге рахмат, сиздерге салам. Жакшы студияңар бар экен, мына сонун жаркыраган. Тунук эфир каалайм силерге. Чоң рахмат. Кыргыз элине болсо салам. Эмне дейсем, келе жаткан айымдардын майрамы менен куттуктап кетем. Кыргыз айымдары, деги эле дүйнөлүк айымдар, апаларыбыз, эжелерибиз, карындаштарыбыз майрамыңыздар менен. Жакшы. Ассаламу алейкум бүгүнкү телекөрүүчүлөр. Ассаламу алейкум силерге дагы кутман күн. Келе жаткан аялдардын эл аралык майрамы менен куттуктайбыз, апалардын майрамы менен куттуктайбыз. Бейшенен таманда дейт го. Ошол энелерибиз аман болсун, ден соолуктары болсун. Силерге да ишиңерге ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат, чоң рахмат. Эми мына күткөн күн келди буюрса, буга чейин сүйлөшүп аттык элек телефондон. Кандай болот, эмне суроолор болот, кандай ырларды ындайбыз деп өзүнчө бир сарсанаа болуп, эми буюрса Микрофондун сүрү бар да, бар. Микрофону, камеранын сүрү бар деп. Камеранын сүрү бар. Аяга баары эле телефондон ой, ал оңой эле дешкендер бар. Анан келип жаныма отургандан кийин эле кекештенген сыяктуу ушундай бир болуп калат, мукактанып үндөр. Эми сиздер кантсе дагы мына өзүңүздөрдүн автордук жеке чыгармаңыздар бар экен. Буюрса эми буга чейин деле көптөгөн эфирлер баштан өтсө керек. Өткөн болгон. Ооба. Ошондой эле болот. Кыргыз телевидениясында ысык көлдүкүндө биринчи жолу келип атам. Демек, биздин студияда тушоо кесилип атат. Тушоо кесилип атат деп койсом болот да. Жакшы. Сизче биринчи жолу чыгып атасыз? Жеңил абам менен чогуу ырдап жүргөн. Бала кезде, жаш кезде, студент кездерде, азыр эми 90-жылдары музыкага көп көңүл бурулбай, жеке турмуш менен алек болуп көп каралбай калдым меники. Анан бул жакта мына Оролбек абабыз Бишкек шаарында турат экенсиз, Бишкекте жашайм. Жумуштап келип калсам эле кармап алдыңар деп калдыңыз. Кусейин абабыз болсо Маман айылында. Биякта турабыз, айылда. Кыш кандай өттү сиздер үчүн? Кыш башындан да алдап келип анан чилде чыккандан кийин анан кычыратпадыбы. Мына баарыбызга эле маалым болду. Бишкектер кандай өткөрдүңөр ошто? Бишкекте башында жеңил болду. Башында бир катуу болду, анан жеңилдеп аябай эле жеңил болду. Почти жаз эле болду. Азыр эми кыш кайра. Суук. Суук. Могу жумада жылып калат деп атышат эми. Айылдыктар эле куурадык. Баягы чөп таппай азыркы кезде Кусейин аба сизге суроо берейинчи. Кандай болуп атат айылда жашоо? Айылда жашоомде ошол эртең менен кечке чейин от менен мал менен ашмай. Өмүр кымбат билесиңер өзүңөр бизде. Отун суу даярдап алмай, биздики жашоо турмуш айылдыкка окшош эле да. Эми кыш биз көнгөнбүз да. Суукка деле, муздакка деле, жылыга деле баарына көнгөнбүз, даярбыз да баарына. Баарына чыйрак келебиз, Чыйрак келебиз айылда жашаганда. Ошо чөп жар болуп эле баягы кымбат болуп атат дегеним. Эми ал эме да. Чөп кымбат болгон эми мал деле өзүнүн баасын алып чыгып атат, кымбат болуп атат.
мына ушундай мамандыктар анча-мынча кыйынчылыкка моюн суна бербейт негизи. Негизи эле кыргыздар ушундай болобуз да, бышык эл болобуз. Баарына көнөбүз. Анан мамандыктар дагы өзгөчө талант келишет. Мына сиз 69 жылкы турбайсызбы? Сиздердин кезде боксерлор көбүрөөк чыкты эле. Азыр чыгармачыл инсандар, таланттуулар көбүрөөк чыгууда. Мына менин билишиме караганда Касияров, Жаныбек жана мына өзүңүздөр баш болуп ушул Ак Суу районундагы жанагы Боз Салкын эрдик өрби ансамблинде дагы иштеп калдыңыздар болуш керек менимче. Жок, биз иштеген. Мен ошол кеткен бойдон эле Бишкекте жүрдүм. Бир тууган байкебиз биякта иштейт, ошол киши иштеп жүрдү Эркин. Азырдырам театрда иштейт. Эң улуу экинчи байкебиз. Улуубуз болсо врач Бишкекте. Жакшы. Эми айымдар биздин көрүүчүлөр да күтүп калды болуш керек. Мына бир туугандардын берин угалычы эми деп өздөрүнчө камданып, пульт менен плюсун басып чоңойтуп дегендей үнүн, Эми мына жана башта сүйлөшкөндө эле Алыкул Осмоновдун сөзүнө жазылган сиздердин мына Исмаилов Оролбек абабыздын обону бар экен, 5 бармак деген. Жакшы. Атаң көрө кече той болуп, үйлөрдө жакшылык болсо, ошол 5 бармакты кичине жылытма кылып сиздер жеп отуруңуздар, биз бул жактан ошонун атын атап тамагыңызга таттуу болсун деп. Андайын келиңиздер. Жалпы айымдардын майрамы менен куттуктайбыз. Келе жаткан эми мына бүгүндөн баштап буюрса эртең да кызыктуу эфир болот деп чакыра кетейин көрүүчүлөрдү. Эми келиңиздер. Ысык тамак жакшы тамак, жакшы эмес кырдын башы кары тамак. Кыргызда бир адат бар өз колуна, кой союп конок күтүп кадырнама. Ел аталар апалар дастарханга келгиле, 5 бармак сыйлуу тамак, 5 бармактап жегиле. Меймандар, ой туугандар, 5 бармакка келгиле. Беш бармак ысык тамак, жакшы тамак, өзүнүн эмгегинен келген тарап. Бир окта бул тамакты жалгыз койбой, жанына чүйгүн тамак, жанын эле сыйлуу тамак койсок кандай. Эл аталар апалар дастарханга келгиле, 5 бармак сыйлуу тамак, 5 бармактап жегиле. Меймандар, 5 бармакка келгиле. Оканда жаңы кубат канга тара, эң сонун өсөр беле жашагама. Андыктан ар бир үйдө парыз болсун, 5 бармак жасап конок, 5 бармак жасап конок күтүп алма. Эл жолдоштор курбулар, дастарханга келгиле, 5 бармак сыйлуу тамак, 5 бармактап жегиле. Меймандар, 5 бармакка келгиле. Ел аталар апалар, эл агалар, дастарханга келгиле, 5 бармак сыйлуу тамак, 5 бармактап жегиле. Меймандар, хей курбулар, 5 бармакка келгиле, 5 бармактан жегиле. Чекин, бир көрөгөн кол чабуулар болсун, аябай сонун. Табит таштыңыздар го. Бул бир чыкканы 90-жылдары чыккан. Şu Алыкул Осмоновдун сөзүн китебин барактап отурганан ушул 5 бармак деген сөзүн таап алып бир обон чыгарып көрөйүн деп чыгарган алгачкы обон. Аккордеон менен. Бирөө айткандай кичине кыйык дегенде бир обонго окшошуп кетти. Анан кайра тартсам эле бир обон чыгып кетти дегендей болду бе? Жакшы мындай айтылат го, шартсыз рефлекстер агат го, тамакты мындай эстегенде же көргөндө же жыты келгенде, мейки да ошондой болуп кетти азыр. Шилекке чууруп таң атпай.
Сонун чыгарма экен. Рахмат. 90-жылдан бери ырдап келесиз. 90-жылдан бери той топурлардан эми чыкканда ырдап. Эчен деген тойлордо ырдадыңыз бул ырды. Ырдадык, тойлордо ырдалды. Анан бир Норус деген ыр жазгам. Аны болсо сөзүн өзүм жазгам да. Анда мындай болуп калды, 90-жылдар болуш керек, ошол 90. Жанагы жаңы Норус майрамдалып баштап эгемендүүлүктү алгандан анан ак өргөдө элек. Ак өргө бар, Бишкекте ак өргө конушунда анан ошол жерде биринчи жолу Норус тартып калды, ошондо анан Норус деген ыр чыга элек экен бир вообще эле. Анан ошондо менин ырымды биринчи алып чыкканбыз, ошондо Боркеев деген режиссер бар болчу КТРКда. Ошондо инем экөөбүз ошол Норус деген ырыбызды ырдап, ошондо сразу радио жазып алып, бирок мындай бышелегир болчу да, ошондо ырдап чыкканбыз. Кудай. Кайсы эл алдында филармонияда. Жок, ак өргөдө тартылган, Норус майрамы тартылган. Ак өргөдө болгон окуя турбайбы? Биз ак өргөдө турчубуз. Сонун жакшы. Эми ал ырды да буйрса алып калабыз, э? Кудайым буйрса. Норус майрамыбыз да келе жатат. Ошону утурлай дегенде эстей кетебиз да. Жакшы экен. Анан Кусейнова, сиз обон жагынан кандайсыз? Анча-мунча чийим эле койгон жагынан. Чыгармачылыкка алектенген да жокпуз. Убактым деле болгон жок. Шыгылып биз окуу бүтүп келген эле айылда эле баягы дыйканчылык менен алек болуп. Көрө катуу. Мураскер окшойсуз айылда калган. Үйдүн кенжесибиз, анан ата-энебиздин колунда турабыз. Ошо менен эле алек болуп калдык. Негизи ата-эненин болбой калды. Ата-эненин колунда тургандар негизи баягы көп ийгиликтен сыртта калган сыяктуу болуп эле ай дагы бирөө болгондо менин аркамда деп калышат го мындай. Атасы энесин баккан эң чоң ийгилик да. Ошо эне ата менен жашаган деле бул өзүнчө чоң бакыт да. Пенсиясы көтөрүлдү кандай сон да. Анан шылдыракты эмгек сиңирген шылдыракчы деп койсо болобу же болбойбу? Жок, эми муну мен деле тойлорго чыкпайм негизи. Мен деле тең туштардын арасында, достордун арасында, үйдө конок тозгондо ошоктарда эми атак тойлорго атайын чыгып кызмат кылып көргөн эмесмин. Кызматка да чыкпайм, тойдо ырдабайм. Өзүм үчүн эле да. Бул баягы хобби турбайбы? Хобби мындай сизге. Жакшы экен. Анан Кусейнова, мына ушунча сүйлөшүп калдык. Эми аккордеонду алып бир өзүңүздүн жеке бир аткарууңузда ырыккуңуз келип атат. Кандай дейсиз буга? Эми колдон келишинче аракет кылып бир чыгарма аткарып берейин. Оролбек агам экөөбүз тиги шылдырактып кичине өтүнүч деген чыгарма барбы? Өтүнүч. Анан азыр сиз дагы алдыда кандай пландарды коюп атасыз? Буюрса обондор келип атабы? Эми меники деле азырынча токтоп. Быш эле обондорум бар, аларды чыгышым керек. Обон сразу эле 1-2 күндө чыгып калчу нерсе эмес. Ал эле толгонуш керек, ойлонуш керек. Ошондой ар кандай болуп кетет. Быш эле обондорум бар. Азырынча кичине пауза. Анан башка ырчылар мындай кызыгып обондоруңузга сурагандар бар. Сурагандар бар. Бар. Жакшы. Эми биз болсо азыр ушул Исмаилов кичине маектешип турла деп атат. Биздин режиссер дагы анча-мынча өзүнүн иштерин бүтүрүп алат го дейм, э? Жакшы, анан айымдардын майрамы деп атпайбызбы алдыдачы. Анан жеңелеримди кандай белек бечкек менен кубантканы турасыздар? Менин билишиме караганда сиз мына айттыңыз, Бишкекте турат экенсиз. Бишкектиктер кандай куттуктайт болду экен? Сиз мына айылда турат экенсиз. Балким концерттик номур кылып баардык баягы жеңелеримди бир туугандар бир үйгө чогулуп алып майрамдайсыздарбы? Ошон үчүн келдиңизби айылга дегеним? Жок, мен башка эле иштер менен келгем. Кудай буйрса азыр кайра жол тартам. Сен өзүң айтмакчы, жеңелерим жанына бир туугандарым, өзүм бала чакама барам, Кудайым буйрса. Анан ошол эми биздики 23-үндө мени кандай аябай сыйлашты, жеңең сыйлады, бир балам экөөбүздү алып барып. Эми биз ошого карата жооп кылабыз. Андан ашырган аракет кылабыз дегендей. Сыйлаш керек аялга. Ооба. Кыргыздын жигити баары бир намыскөй келет да. Жок, мен ашырышым керек дейбиз. Мына биз дагы даярданып атабыз мекемеде буйрса. Бул эми жакшы, өтө жакшы майрамда 8 март дегенде эркектер кошо майрамда болот эмеспизби? Сайраны болуп, Үйдө биринчи очередь энебиз бар да. Ошо энебизге бир торт болсо дагы көңүл буруп барып поздравить эткен ал милдетибиз. Обязательно. Анан арасында жаныбызда жүргөн жубайыбыз бар, кызым бар, бир кызым үйдө. Чогуу чараны эле куттуктап кетебиз да. Мага карыган киши энебиз 83-тө карыган киши менен кафелеп жүрө албайбыз. Үйдөн эле куттуктаганга аракет кылабыз биз. Жакшы, эң негизи көңүлүн алыш керек,
Эми келиңиз Кусайынова, сиз мына аккордеонду дагы асынып, камданып калдыңыз. Кусалык дейсизби? Иә. Кусалык дейсизби? Өтүнүч. Өтүнүч. Жакшы. Jaz günüdey nurunu çaşır, açılgan kızıl gülüdey jıltınaşır. Hırdasan sürüp жатқан еліңдің ай, жатқандай торғой сайрақ, жатқандай торғой сайрақ, ай бұлбұл тамшы. Sağlıklı etir albay, görgünde seni dikteyini gözün bağlay. Aysızlı sen göktörlü kalbi cetin, altınını kıynadın o, altınını kıynadın o, sen köşün barda. Ay barakeldi, barakeldi. Özüne beresi gayrı ele. Akырына кеш кийинге асынып тура ойноппайм эми азыр. Жакшы. Кандай эмелер болуп калат. Бизде мындай кат келип атат. Саламатсыздар, Ысык көл каналы, силерге ишиңерге ийгилик. Оролбек салам иним. Экөөңө ден соолук, узун өмүр, өнөрүңөр өркүндөй берсин. Азаматсыңар Ак Булак айылынан служагың Жумагул дейт. Рахмат, чоң рахмат. Чоң служба кылган балдар. Баягы аскерде жүргөн кезде дагы кичине чыгармачыл жагынан кандай элегиз? Мен оркестрде служба кылдым, военный оркестрде. Өзүндө болгон турбайсыз. 2 жыл турбада биринчи корнет ойнодум. 2 жыл ушул балдар болуп чогулуп алып клубка келип алып, анан фортепиано менен ырдачыбыз кыргызчаларды бакыртып. Салам, рахмат Жумагул. Ошондо мен билишимче 87-жылдар, 88-жылдар болуш керек. 87-88. Ошондо 88-жылдар. 88. Кийинкилери Ассаламу алейкум, Ысык көл ТВ, ишиңерге ийгилик каалаймын. Мына айымдардын майрамы деп атасыздар. Чоң рахмат, алтындарым. Бар болгула, үнүңөр өчпөсүн. Рахмат. Колдон келсе дагы ырлардан ырда олтуруңуздарчы деп апаңар деп жазган экен. Балким биздин апабыз. Балким. Рахмат. Майрамыңыздар менен чоң рахмат. Жакшы. Эми мына ырга деп атат сиздерди. Анда мен Акбар Рыскуловдун сөзүнө жазылган Кошуна кызга деген бир ырым бар эле. Ону өзүмгө сизге таандык экен. Акбар Рыскулов ошолорду анда жалпы айымдар үчүн тартуулап коеюн, Кошуналар үчүн. Жалпы кошуна кыздар үчүн. Sүйі жоқ деп көбірет айталады, сүйгенімді изzettin ay айталады. Қошына қыз мен өзіңді, ендігі ай байқала. Мені көрсең жымыңдап жүргайсың, мені дағаныңдардан ұрдайсың. Махаббатты алыстан деп жүрсің, маңдайымда гүлдөгөн, маңдайымда жайналамай турбайсың. Махаббатты жасалма гүлдеп ирими, мани жайың көңүлгө илбеп ирими. Кошуна кыз кызыл гүлү, Kızgaldağı mekenin, kızgamır mekenin, ay bilbetirini.
карайсың бошунагы, улам чачың тарайсың бошунагы, эки чыңгак эки үйдө үлбүлдөдө, жалынына жалбыртап, жалын болуп жалбыртап кошуламы. Жалынына жалбыртап, жалын болуп жалбыртап кошуламы. Жалынына жалбыртайлы кошуламы. Ай баракелде, Акбар Рыскуловдун сөзүнө жазылган. Акбар. Өзүңүздүн мына жеке чыгармаңыз болду. Жакшы экен. Сиздин мындай оондоруңуз байкап көрсөм, аябай шаңдуу экен, Шаңдысы бар экен. Вальс тибиндерлери бар, ар кандай, бирок в основном шаңдууракка басым кылганда шаңдай ритмичный. Өзүңүз да мындай шайыр шаңдуу жүрөт деп койсуз. Ошондонбу деп коем балким. Жакшы экен. Бишкек шаарында атайын баягы бул музыкадан эмгек кыласызбы? Жок. Жеке иштер менен. Жеке иштер менен алекмин. Муну болсо баягы 90-жылдардан кийин эле музыкага көбүрөөк көңүл бурулбай эме болуп кеткен малда мен өзү искусство институтун бүтүргөм. Экөөстен. Анан кийин эле спец менен иштеген жокпуз да. Мен эме тармагына кетип калдым, жана транспорт жагына кетип, механик болуп иштедим, маршруттарда ушундай болуп иштеп келдим да. Баягы сиздер баары бир нотадан кабарыңар бар турбайбы? Ошол жагын окуп бүтүп, анан сиздер үчүн мындай кандай сезилет? Бир туугандар биргеликте баягы ырдап атса, жаныңарга отуруп алып сүрөп, мындай кандай кабыл аласыздар ошону мындай? Кандай сезимдер келет? Бир тууган менен биргеликте ырдаган дегеним да. Анчалык айтыш кыйын, бирок мындай толкундануу болот баары бир. Алгач экөөбүз инем экөөбүз ушул Раматлык Чубак Сатаев тирүү кезинде ошонун концерттерине бир-эки катышып калдык, филармонияга чоң залда. Экөөбүз инем экөөбүз чыгып ырдап. Анда элдер аябай жакшы кабыл алганда бир башкача сезимдер пайда болот экен. Ушундай да эми. Өзүнчө бир сыймык болуш керек экен. Ушундай бир жакшы эргүү өзүнчө бир пайда болот. Концерттен чыккандан кийин бир оон чыгаргың келип кетет экен, ушундай бир сезимдер болот экен да. Кудай кут кылсын. Анан мына Кусейнова, сиз мен билишимче вокзал жактагылар көбүрөөк тааныйт болуш керек сизди. Анан Бишкек Каракол жол кирие канчадан болот таксинике? Эми азыр баардыгы кымбат болот атпайбы? Бензинге жараша эле 1000 сомдон чыгып атабыз. Үйлө зато таксинин кызматы үйүнө чейин алып барат, элди жолго таштабайт. Ушул жери бар. Үйүнө чейин жеткизип коесуз. Үйүнө чейин жеткизишет. Маршрутка менен барат, кайра эле таксиге отурат, кайра ошол акчасы чыгат мындай жатканда эсептеп көрсөң, маршрутканын эле акчасы менен үйүнө жеткендей болот. Ооба, туура эле. Шаардын ичинде жүргөн расходуң аябай чоң болот. Бишкектин ичинде пробкада жүрөсүң, тигиндей мындай. Анан ар бир клиентиңе мойнуңда да ошончо киши. Аман эсен жеткизиш керек. Милдетин алгандан кийин жоопкерчилик чоң эле. Аякта деле мына бала сайдалый машина айдап эле акча таап атат, чыргага деген жумуш эмес да. Аябай чарчайсың, оор эле жумуш негизи. Эми баягы тыйын тыпыртап көрө каттап жетет да сөз. Болот. Үй менен багып атабыз ошо менен. Ар бир кесип ардактуу дегендей. Сөзсүз түрдө. Бул эми шоопурлардын да өзүнүн атайын бир күнгө белгиленген майрамы бар дегендей. Атайын ошо. Оңой эмес да. Жолоочунун жолдогусу жакшы дейт го. Ал деле өзүнчө кесип, чоң кесип. Ооба. Сайын убагында деле октябрдын акыркысы ден водителей деп майрамды алып келген. Азыр деле бар ушул майрамыбыз. Шопурлардын майрамы деп ошол. Эми эртеңки эң главный эртеңки мына аял затыбыздын майрамы болот. Анан жана айтып кетти Чубак Сатаев Раматлык абабыз менен да иштешип калдык, байкебиз менен. Ошо кишини да ырдап кетсек болот. Жакшы болот. Мен ошо ырдатайын деп турам. Жана да кулагым чалып калды эле Чубак Сатаев депчи. Анан Чубак Сатаевдин репертуарынан Чубак Сатаевден анда жалпы аял затын муктуктап эле дагы эле аялдарга арналган жазыр, ошону ырдап берели анда. Сонун болбой анда. Жазда куштар сайрап гүл жайнап козгоп сүйүү сезимимди гүл акырган алмаган
Yaşasın ümitler canlarım aksıyla. Yazasın gençi yarın yazı belki. Eylesin dileği eyleşileri. Yazasın gençi yarın yazı belki. Eylesin dileği eyleşileri. Yazda bütün seni sarınıp Gelbe koydum nege sen ay Gittin beni tarınıp Silip koy kara kız kalsam biraz yanılıp Yazda şeyin gençi çarpın cazı belki Eylesin dileği geyip eşileri Yazda şeyin gençi çarpın cazı belki Eylesin dileği geyip eşileri Na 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 Керемет, Араныздар шына. Өтө жакшы ондорду чыгарып 33 жаш жашаптыр, 33 чыгарып кеттир. 33 жыл жашап, эми кайталаңыз талантта эмне кылабыз? Баягы жакшы киши керек болот экен тиги жакка дагы деп коюшат. Жакшы эми сиздерди мына таңкы эфирибизге чакырып, жалпы көрүүчүлөрүбүздүн көңүлүн көтөрүп дегендей, өзүмчө мен да жыргап атам. Эфир сонун болуш керек, көрүүчүлөр деле баш ийкеп ачышса керек депчи. Сиздерге эми эркин микрофон берейин, агалар келиңиздер анда. Ошол жалпы үй бүлөнү, жалпы аял затын куттуктап, Эмне дейбиз эми? Мына жаркырап жайнап мына жаз келип атат. Жаз келди, кирип келди. Тышта кар жатса дагы жаз келди, бирок баары бир маанайыбыз жаздыкы баары бир сезилип атат. Күн узарып мына келе жаткан эртеңки жаз майрамы 8 март майрам менен куттуктайбыз. Ноорус майрам менен мына эфирден пайдаланып куттуктап кетели кыргыз элин. Элибизде тынччылык болсун, молчулук, токчулук болсун, Элибиз эми кечке эле саясатка аралаша бербей мындай бир өз жеке жашоо менен бир нукка түшүп Кыргызстаныбыз оңолуп кетсин деген ойдобуз. Кыргыз оңолсо той болот, ыр болот дейт, нан болсо ырда болот дейт, нан болуп турсун дейбиз. Элмирбек Иманалиев айткандай, жашоону жаркырата жашайлычы дегендей эле. Колдон келишинче. Анан бул жакта бир кат келип атат азыр Кусейнова. Мамандык мырзаларга салам, үнүңөргө береке. Кайрымарыктан энекебиз Имашева Дүйшөканды майрамы менен куттуктап ырдап берсеңиздер. Энелер жөнүндө энекебиз 80 жашта дейт. Келиңиз. Эми бүгүн келаткан могу аялдардын майрамы менен баардык апаларды куттуктайбыз. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып үйдө отурган энебизди дагы чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ден соолуктары болсун. Жаз күнүндөй жайын жадырап, жүзүнөн күлкү кетпей жүрсүн сулуулардын. Анан кыргыз элине тынчтык болсун, токчулук болсун элибизде. Ошол эми. Чоң рахмат сиздерге. Ыраазы болдук. Чындыгында жарпыбызды жазып, өзүңүздөрдүн эмгегиңиздерден жаралган чыгармалардан аткарып бердиңиздер. Эми келген сайын бизге бир кайрылып туруңуз. Сизди күтөбүз дайыма. Мына Кусейновам агам келди деп эле мага чалып койсо. Сен мага келип чалсаң эле эфирге десеңиз эле мен чакырып коем. Болду, акардон дайыма жаныңызда. Акардон иним күйдө бар, өзүмдө бар Бишкекте. Жакшы, рахмат. Жакшы болот. Анда Бишкек шаарына борборубузга бизден салам айтып алыңыз. Аман эсен жакшы жетип алыңыз. Кусейновам бекерле жеткизсе керек эми сиздер. Өзүмдө да бар мына. Өзүм машинасы бар. Мына Ак Суу районунун Маман айылынын таланттуулары агаларыбыз келип олтурду. Исмаилов Оролбек абабыз жана Исмаилов Кусейин абабыз. Мына уялаштар, бир туугандар. Чоң рахмат. Чыгармачылыгыңыздар арта берсин, сиздерди көрүп дагы башкалар үлгү ала берсин. Ырдаса болот экен, ыр жазса болот экен деп. Бар болуңуздар. Жүзүңүздөрдөн жылмай кетпесин. Сиңерге ийгилик каалайбыз. Тунук эфир каалайбыз. Чоң рахмат, чоң рахмат.